Жалгыз деппи? Ассалам алейкум, урматтуу Нурсултан Мамыт уулу YouTube каналынын көрүүчүлөрү! О, мэ. Сиздерге бүгүн мына 1-апрелге кар жаап койду, ошонун урматына норка шубаларды тартып көрсөтүп коелу. Туурабы, Нурбек аба? Кар жаап атат, мало ли что, дагы кар жай береби. Мынакей, норковый шубалардын ар кандай цветтери. Бул натуральный цвети, баалары болсо 55 000 сомдон жогору, туугандар. Эң арзаны 55 000, андан жогору болот. Могу, мисалы, моундай цельный жакшы норка, могу 1100 доллар баасы. Сомго айтсак, где-то 1100 долларың 90, 95 000, 90 000 болуп калат ушундай жакшылары. Цена норки от 55 тысяч сомов и выше идет. Именно вот этот черный бриллиант стоит 1100 долларов. Орусча озвучивать этип кетейин. Орусча дагы хотя бы ценаларын азыр орусча жиберип койчу деп атат. Мен негизи кыргызча тартып чыгарам. Моундай капучино цветтеги норкалар дагы аябай жакшы. Качестволору: рукава снимается, жеңдери чечилет. Ылдый жагы дагы трансформер чечилет, туугандар. Размерлери болсо бар, 60, 48ден 60, 62ге чейин чоң размерлер бар. Мынакей, апаларга алып берем десеңиздер, мынакей, натуральный цвет норкалардын длина, объемдоруна карап размерлери айтылат. Моундай жакшыларын алам десеңиздер, 80, 85 000 сомго жакшыларын аласыздар апаларга. Молодежныйлар болсо, мынакей, молодежныйлар 550 доллардан жогору. Могу, мисалы, именно могулорду ала турган болсоңуздар, 850 доллардан, качестволору жакшылары 850, 900, 1000 доллардын тегерегинде норка шубалар болот. 500, 200 километр, 200 метр чыгабы? Кай чейин? Европанын башында. Биздин каналга жазылыңыздар. 1-апрель күнүңүздөр менен автоледилерди дагы тартып көрсөтөбүз. Мурунку чыгарыштардан дагы көрсөңөр болот. YouTube каналда мындай автоледи шубаларды дагы тартып чыгарганбыз. Кыска, за рулем болгон эжелерге, кыздарга жакшы. Ушулардын баалары болсо, мына, мисалы, могулардын 680 доллар, 650 доллардан жогору, качествосуна жараша норка шубаларыбыз бар. Мындай жаңы модельдеги жакшы цветтегилер. Заказ кылып алдырсаңар болот же болбосо бизден келип кийип көрүп, маалымат алып кетсеңиздер да болот. Норканын жакшыларын тартып чыгарып турабыз. Черный бриллиант, коричневый цвет, өзүнүн цветтери, выбор чоң, келиңиздер. Анда эмесе, бүгүнкү чыгарылышка ушул болду. 1-апрель 2021-жыл. Көрүшкөнчө, туугандар, чоң рахмат. Опять летит. Чай барбы? Назира, чай барбы? Кофе.